Иса пайгамбар бир күн жолдо баратыптыр. Балким, мурда айтканмын, кайталоодо эч бир зыяны жок, силер үчүн дагы бир эсиңерге калсын. Бир баланы кармап: «Балам, жаш экенсиң, кыйналып мал багып жүрбөстөн», койчу экен, койчу балага, «илим алсаң болбойбу?» — дейт. Жанагы бала айтат: «Я наби Алла, о пайгамбар, мен илимден алтоон алгам», — дейт. Канча илим алыптыр? Медицина, экономика, строительство эмес, алты илим алганмын дейт, ошого амал кылам дейт. «Кайсы алты илимди алгансың?» — деп. «Биринчиси, — дейт, — уккуңар келеби? — Биринчиси, — дейт, — адал бар экен, эч качан арам жебейм», — дейт. Эмне, адал таппай калдыңбы, арамга кол узатасың? Арам деген бир гана спиртной же башка чочкон эт эмес. Арам деген бирөөнүн акын жеген, тараздан алдаган, жетимдин акы, жесирдин акы. Арам өтө көп нерсе. Арам турган, адал турган кезде арам жебейм. Любой супермаркетке кирген, саны жок адал турат да. Кээ бирлер атай барып арамды издейт да, баягы жерде туруп алган. Адал бар экен, арам жебейм дейт. Аллах Таала инсанды ушундай жараткан. Инсан өлүп калбаш үчүн бир жерде арам менен калдың, бирок башка эч нерсе жок. Мен арамды жебейм деп өлүп калсаң, Аллах Тааланын астында күнөөкөр болосуң. Кудай Таала кыяматта эсепке алат. Эмне үчүн? Жаныңды сактап калуу үчүн ушул арамды жебе. Ким мажбур болсо, чектен чыкпастан арамды жеш керек. Мажбур болгон кезде, өлбөш үчүн, жанды сактап калуу үчүн. А бирок бүгүн канча адал турат, эмнеге арамга чуркайбыз? Биринчи илим: адал бар экен, арам жебейм деп. Экинчиси: экинчи илим: чындык бар экен, эч калп айтпаймын дептир. Эмне дейт? Бүгүн кээ бирлер калп таппаганда чындыкты айтат. Чындык бар экен, эч качан калп айтпаймын дейт. Үчүнчүсү, баарыбызга тиешелүү. Үчүнчүсү: өзүмдүн айыбым бар экен, өзүмдүн кемчилигим бар экен, бирөөдүн айыбы менен, кемчилик менен алек болбойм дейт. Бүгүн отуруп алган баары эле кыйып алып, соцсетте отуруп алып эме жазат деп, комментарий жазат. Дүйнөнү, Америка, Казакстанды эме кылат, талкуулайт. Ушул жерде жараткан Аллах Тааладан жалбарып суранарым: бир боордош, бир тууган казак элибизге да Аллах амандык, биримдик берсин, тынчтык берсин. Урматтуу мусулман бир тууганым, биринчиси: айыбым бар экен, бирөөдүн айыбы менен алек болбойм. Кимиңдин айыбың жок, айтчы, мен кемчилигим жок деп. Анан анда сен бирөөдүн кемчилиги менен эмне кыласың, өзүңдү оңдобойсуңбу? Үчүнчүсү: Алланын казынасы толуп турат экен, Алланын байлыгы бар экен, Алланын рызкысы бар экен, бирөөдүн байлыгына көз артпаймын дептир. Бүгүн отуруп алып бирөөдүн байлыгын санайт: «Могу 570 алып алды, кайдан алды?» — дейт. «Паланчы квартира алдыбы?» — дейт. «Алды», — десе, таң аткыча уктай албай чыгат да. Паланчынын контейнери күйүп кетип десе: «Ох, рас болду», — дейт, «ушуну көрмөк эле», — дейт. Эмне болуп атабыз? Өзүңдүн айыбың бар экен, бирөөдүн айыбы менен алек болбо. Соцсетке кирип алып ар нерсени жаза бербегиле, муну жакшылык жакка колдонгула. Төртүнчү айттымбы? Канчага келдим? Төрттү айттым э. Чындык бар экен, калп айтпайм. Адал бар экен, арам жебейм. Өзүмдүн айыбым бар экен, бирөөдүн айыбы менен алек болбойм. Төртүнчүсү: Алланын казынасы толуп турат экен, бирөөдүн байлыгына көз артпаймын. Бешинчиси: шайтандын өлгөнүн уккан жокмун, шайтандын похоронасына, шайтандын жаназасына катышкан жокмун дейт. Же катышкан барбы? Ким шайтандын жаназасына барды? Шайтан өлө элек болсо, менин душманым менин конкурентим эмес, менин душманым менин атаандашым эмес, менин душманым менин кошунам эмес, менин душманым шайтан дейт. Мен шайтанга душман болом дейт. Бир тууганыма, мекендешиме, мен кыргыз, тажикке, тажик, өзбекке жок, андайча душмандык жок. Биздин душманыбыз ким? Шайтанга душман болом дейт. Алтынчысы дейт: менин аягым бейиштин астанасын, босогосун аттап өтө элек дейт. Өттүңөрбү? Мен ошо бейиштин астанасын аттап өтүү үчүн амал кылам, аракет кылам дейт. Аллах Тааладан бейишке кирүү жолун издеймин дейт. Десе, Иса алейхисалам жанагы баланын желкесин таптайт дагы: «Сен аббалгылардын жана акыркылардын баарынын илимин алыпсың, ушул илимиңе амал кыл», — дейт. Силер да амал кылгыла, ушул илим силерге тапшырма.